Ассаламу алейкум, урматты тескабардын көрөрмандары, жалпы кыргызстандыктар, амансыздарбы? Бүгүн биз сиздерге тескабардын бул чыгарылышында маңдайында турган өзгөчө стилде салынган 5 бөлмөлүү үйдү тартып көрсөтүүдөмүн. Эгерде кимде-ким шаар четинен тынч сонун жерден жер үй издеп жаткан болсо, анда таптым деп эсептей бериңиздер. Бир көрүңүздөр, сиздерге жагат деген ойдомун. Баасы 150 000 долларга бааланды. Кеми болот сөзсүз. Бул кайсыл жерде жайгашкан десеңиздер, Ош шаарынын батыш тарабындагы Ак Тилек кичи району, Коргон 3 дарегинде жайгашкан. Коргон 3 көчөсү 15-чи дарек. Жери 5 сотик. Бул үйдүн артында чоң көчө жайгашкан. Ал тараптан дагы келсеңиздер болот. Берки тарабынан дагы келсеңиздер болот достор. Жүрүңүздөр, сиздерге көчө тараптан дагы дарегин айтып көрсөтөйүн. Урматтуу достор, мен азыр Ош шаарынын батыш тарабындагы Ак Тилек кичи районунун негизги трассасынын боюнда турам. Бул баняны баардыгыңыздар жакшы билесиздер. Престиж банясынын бет маңдайында светофордон оң тарапка бурулсаңыздар дагы мен көрсөткөн жол менен түз барсаңыздар жанагы сатыла турган үйдүн дарегин айтып көрсөтүп берем. Жанагы биз көрсөткөн жол менен түз кирип келе бересиздер. Арканы көрдүңүздөрбү? Аркадан дагы далче бери кирип келсеңиздер, жолдун оң тарабында Коргон көчөсү номер 1 деген жазууну көрөсүздөр. Ушул жерден бурулуп 20 метрден кийин солго бурласыздар, кийин дагы оңго бурласыздар дагы түз барсаңыздар, кыскасын айтканда, Коргон көчөсү номер 3-чү көчөгө барасыздар. Ошол көчөнүн аягына барсаңыздар, жанагы биз сатыла турган үй боюнча маалымат беребиз. Кааласаңыздар ушул көчөгө бурулуп түз барып 60 метрден кийин солго бурулуп түз жүрүп барсаңыздар дагы болот. 15-чи дарек. Жанагы биз көрсөткөн жол менен буйтап-буйтап келе бересиздер. Коргон 3 көчөсү, бардыгыңыздар жакшы билсеңиздер керек. Ушул көчөнүн аягындагы көчө 15-чи дарек. Мындан далче кетсеңиздер ушул 4-чү, 5-чи, 6-чы көчө болуп кете берет. Эми ушул өзгөчө стилде салынган, айланасы тосулган дарбазасы дагы өзгөчө, ушул күрөң түстүү дарбазаны ачып кирип келе бересиздер. Эсим номер экранасында камтылат, чалып байланышып келсеңиздер болот. Көрдүңүздөрбү? Бышкан кирпичтер менен айланасы тосулган. Үйдүн сырткы фасадтары жетки травертин менен кооздолгон. Чатыры дагы өзгөчө экен. Подвалы дагы бар. Шаардагылай шарттар түзүлгөн. Үйдүн размери 11-12. Бул жакта болсо сол капталда сыртка ажаткана жайгашкан. Бул жагына өзүңүздөр жашылча мөмө жемиштерди эгип карасаңыздар болот, суу чыгат. Бул жагына дагы кененчилик, каалагандай кылып пайдалана бересиздер. Бул жерде мына суу чыгып турат достор. Таза суу. Ушул кран чыгат экен достор. Бул жагында болсо ылай деп элебейсиздер, стяжка аркылуу түз үй жака кирип келе бересиздер. Жаңыдан эле ремонт болгон. Кирип эле ошо той жасасаңыздар болот достор. Жакшылыктарга даяр. Буюрса, эми үйдүн ичине кирерден мурда, бутту чечерден мурда сиздерге сырткы көрүнүштөрдү көрсөтүп коеюн. Кандай дейсиздер? Ушул подвалдан баштайын. Үйгө жылуулук бүт бардыгы кирген. Акылдуу печка эмес, кадимки эле көмүр менен жылыткан ушул печка, сапок печка орун алган. Отопление системалары бүт бардыгы даяр. Бул жерде газ турбалары дагы келген. Газовый печканы эле орнотсоңуздар, гүл үстүндө гүл, бул дагы даяр достор. Эки бөлмөдөн турат. Кенен подвалды каалагандай кылып пайдалансаңыздар болот урматтуулар. Бул жагы болсо монолит орун алган. Көрдүңүздөрбү? Монолит дагы зың тийип сонун болгон. Бийик экен, секирсеңиздер дагы башыңыздар тийбейт. Эми урматтуулар, сыртынан утепление болгон достор. Көрдүңүздөрбү? Мына утепление болгон, сонун болуптур. Мына бул жетки травертин менен жылуулук жакшы, түнүккө фон менен кооздолгон бул жерлер. Артында болсо ход бар. Түз кирип бара бересиздер, гаражы бар. Аны сырттан дагы көрсөтөйүн, жүрүңүздөр. Бул жактан урматтуулар, Мирвана тараптан дагы түз чыгып келсеңиздер болот. Бул жактан, бул жактан кайсыл жак ыңгайлуу болсо ошол жактан келсеңиздер дагы болот. Бул гараж. Мына гараж кирип бара бересиздер, аны дагы үй тараптан дагы көрсөтөмүн. Жүрүңүздөр эми. Мына ушул эшик аркылуу кирип барабыз. Так, эгерде
үй іздегендер болса, келіңіздер, көріңіздер, жақса алыңыздар дегендей. Бүт барлық шарттары стандартты қойылып тұр, жасалып тұр. Қолы гүл ұста құрған оқшайды бұл үйді. Қожеке дағын, үйдің қожекесі дағын. Көрдіңіздер бе, ешігін көріп төріне өттет. Кіреберіс жерінде гүлдердің түрін тезіп қойып тұр. Гүлге жақын оқшайды ежекебіз. Қана, наушыл, екі тарауытен амнашындай түсті, жақшы сапатты ешік арқылы кері бару дауыз. Қана, бисмиллахиррахманиррахим. Ооо, айтпадым ба мына, гүлдерді қараңыздар. Ары бір жерде бұрышта гүлдердің түрі бар екен. Бұл жер тіплипол болғаны байқалуда. Кіргенде аурасы адамды өзіне тартып тұрған таза тықан соның үй екен. Қана, бұл жақта мына жылулықтың батарейкалары орын алған, күзгі орын алыптыр, бір түстегі түш қағаздары абайлар шапташтырылған, екі люстра ілінген мына потолоктордағын жасалғаланған, оң тарапқа бұрыла тұрған болсаңыздар, бұл жағы холл, диван креслолар орын алған, телевизор орын алыптыр, занавескалар тартулы. Мынакей қараңыздар, гүл түбектерді. Жет бұрқырап тұрады гүлден. Бұл жер дағын жылу пол болып тұр, достар. Мына көрдіңіздер ме, жылу пол болған. Тетігі жерде дағын жылу полды көріп қалды мына. Пультен, ұшыл жерде управление болады. Емі жүріңіздер, мұнан дәлше бұл жағына келе тұрған болсақ. Ашқана. Ашқан емеректері дағын атайын ұшыл жерге лайықташтырылып, соп соным болып жасалған бір түсті ақ қара болып. Бұл жағы ашқананың панорамды терезесі геран гүлдері тезіліп, мына гүлдеп қалыптыр. Қонақтар келсе, ұшыл жерден тос ұзатып өресіздер. Шақандырақ қонақ келсе. Бұл жағы газ фильтрлары бар, вытычкалар іштеп тұрады. Газ келген, су фильтрлері бар екен, мына таза су фильтрі бар екен. Жүн, кран сусы дағын бар. Амдан дәлше жаңағы гаражға кір барсаңыздар болады. Бұл жағы ұшыл гараж есебінде. Жақ өреді. Потолоктарды көрдіңіздер, жақшы салып тұр мына. Люстралар ілінген, өзгеше вытычкалар орын алған. Жақшы классикалық, классики ремонт болып тұр. Байқаудасыздар ба? Бұл бұрышта ателье рухтаушы бөлме жайғашқан. Бұл дағын сол 4-ке 3,5. Бүт емеректері қалауы кетеді, ал жағын білмедім. Өздерінен сұрап аласыздар. Бұл бүт емеректеріменен ательлер рухтаушы бөлме. Сапатты ор, жақшынақай ешік екен бардығы. Бұл жуынучу бөлмө, санузел бөлмөсү бүт бардыгы. Дараталганга дагына таян шарттар түзүлгөн. Душ кабинасы Аристон бар, вытычка иштеп турат. Бул жакта дагы мынакей кафелдерди көрдүңүздөр, бүт бардык шарттары каралыптыр. Кир жуучу машина дагы бар экен. Ал эми бул бөлмөгө башпага турган болсок, дагы бир чакан бөлмө, спальня бөлмөсү 3-ке 3,5. Занавескалар тартулуу, люстралар илинген, гарнитурлары менен. Андан кийинки акыркы бул бөлмөсү, караңыздар, зал конок бөлмөсү, канча конок келе турган болсо дагы ушул бөлмөгө бир 15-20-25 конок ушул жерден тосулуп узатылат буюрса, жакшы кыргыз орнаменттери түшүрүлгөн ойма чиймелер, потолоктор бул бөлмөнүн өзүнө көрүп бериптир. Занавескалар тартулуу. 3 жылулук батарейкалары орын алган, стол стулдары. Мына үстөлдөр. Жакшы. Мага жакты аябай. Жаш бала жашабагандай. Караңыздар, таптаза. Жаңыдан ремонт болгондой. Бул үйдүн баасы 150 000 долларга бааланды. Кеми бир аз болот. Бышкирбиштен салынган, утепление болгон. Газ келген, центральный канализация бар, достор. Шаардагыдай шарттар түзүлгөн. Ушу кирип эле жашай бересиздер жыргап. Силерге насып кылсын дейли. Бар болуңуздар, аман болуңуздар. Мечит, мектеп, бала бакчалар бүт бардыгы жакын сиздерге. Шаарга 5 мүнөттө кирип барасыздар. Западный тарапка. Бирок шаардын четинде эле, сонун жерде олигархтардын районунда жайгашкан. Силерге насып кылсын, биз анда бул чыгарылышты жыйынтыктадык. Агарыңыздар, көгөрүңүздөр, өнүңүздөр, өсүңүздөр. Силерге мына ушул ак үргө
Құт болсын, насып болсын, тойлар болсын. Жиын тұтадық. Есім номер екран астында қамтылған. Шала бересіздер, келе бересіздер. Насып болсын.